Биздин жалпы элдин сүйгөн балдары. Бирок майрамдай турчу нерсенин маанисин айта албады. Ай, билесиңерби, агайын, манасчы менен акындын бүгүнү жүрүп жатат майрамы. Андыктан баян баламдын бүгүн бар дүйнөсү жайдары. Ассалому алейкум дей, агайын, мен айтканы келдим сүйүнчү. Манас театр ачылды биздин мамлекетте биринчи. Манасчы менен акынга анан маяна бөлдү кийинки. Болбосо башканын көрүп акынын сай сөөгүм абдан тилинче. Канчалаган акындын капчыгы жукаң экени бул кабагынан эле билинче. Сүйүнчү менен аяктайт, мен сүйүнчү менен баштасам. Сүргүлөп алаканыңды гана бир сүйүнчү берип таштасаң. Телмирип күн сайын эми мен театрга каттасам. Ашкемдин калтырган дастанын ар күн сайын жаттасам. Кооздоп созуп обамды, анан комузумду тактасам. Анан зуулдатып калемди Зулушевке кат жазам. Прессалардан кем калтырбай президентке бат жазам. Антпесең адамдыгын каякта мен алкыш сөзүмдү айтпасам. Бирок алгачкың алган айлыкты мынауың атпай журтка чачпасам. Анткени элге берсем экен деп менин эңсем бар эле капкачан. Анткени ошол ийгилик, агайын, сенин ак батаң. Карачы мени бөбөгүм, кандай болсо да жөлөгүм. Караанын кара болтуруп мен касиетти көрөмүн. Сен тартуула кыргызга элмирдин дагы да көрсөтпөй калган өнөрүн. Чунаңдаган бөбөгүм, чуркагын азыр жөнөгүн. Бирок сага кезек берерде мен бир окуяны айтып беремин. Дүйнөдө улуу сүрөтчү Пикассо мындай кеп айткан: 5 жаштагы сүрөттү азыр тартсам эгерден анда бактылуумун деп айткан. Түшүндүң да ырыңды, менин түйшөлүп айткан сырымды. 95ке чыгып буюрса, 15тен ырдап алсаңчың азыр ойкуп кайкыган ырыңды. Баштадың. Агайын элди кеп кылып байке алкынып кадам таштадың. Мага жакты байекең азыркы Пикассо жайын айтканың. Баалап өттүм мен дагы байкемдин философия тапканын. Тууран айттың, байеке, канча жылдар өтсө да кайталанат окуя. Сезимден ой түнөк тапса экен жаңы эле сиз айткан философия. Кышкаң абдан жарадың. Устаттын жолун уланчу. Мен дагы буйрусаң акын болчу баламын. Аткарсам деп жүрөмүн мындагы агайын журуттун талабын. Эми кемеңгерге кекенген ой кечирде туулат чеченден. Акыл маңгаң асылган акмакта туулат асылдан. Коргой албас өз жанын коркокто туулат баатырдан. Кара тердик жапсаң да казана чыкпайт качырдан. Ой байке, жапыстабай бийикте, жаман жуман майда сөз жарашпайт сиздей жигитке. Төмөндөбөй бийикте, төрдү бузар жаман сөз төп келбейт сиздей жигитке. Ааламдын болгон залкары байкең ашыкемдин иликте. Азыр биз болсоң ылдыйдан ашыкем жашайт бийикте. Байкең ашыкем көзгөн элестейт. Ышкы озурга жигиттер ышкырып жылкың айдаса, пароходун жаңыртып перилерди жандаса, ак шоокумурун аткарып арууларды жандаса, сагынганда кат жазып селкилердин арбаса, ашыкем элең эр кишиң, ашыкем эле көл киши. Мындан өз эли баалап жатканың ал өлбөгөндүн белгиси. Ой бала. Эмиң ашыралыдай атабыз, бүгүн атагын айткан жатабыз. Заманын ашкем термелткен залкарлар менен эр жеткен. Ырыстуу элди кыдырып, алырларды тандап берметтен. Ашыкем колдо бар алтын мурабыз, миң жылдык мунар урагыз. Ашкемден алып жаназык агайын журтка сунабыз. Сузуп алып дайрадан суусаган жерге куябыз. Аруак Айкөлдүн жолун атаган, элим деп эмгек жасаган ашкеме таазим кылабыз. Акыл айтып жатпайбы, мынабу кулум тайым теминет. Агайын элди көргөндө аргымактай элирет. Азыр акыл айтат бул бала, 6 жыл өтсөң арадан менин айдап алат көрүнөт. Ооба, бийиктейин мен дагы, бийиктегин сен дагы. Негизи бийиктик кыргызга жарашат, жапыздаса адашат. Пикассонун айтпастан ашкемдин айт деди. Тизгиниңди тарт деди. Абдан жакты бул мага иничектин нарк кебе. Баарын ашкемдин айтып жатышат. Мен да кеп тизгинин бурайын. Ашкемдин өзүн айтпаймын. Бир улуу философия сөзү бар, ошого саресет кылайын. Көргөндөн эле билинет көп жигиттин зээне, келбетинен билинет келиндердин дээре. Аксакалдын сөздөрү аруулап турат мени. Кымбаттуу баатырларымдын кыйшайбасын эре. Анан сымбаттуу акындарымдын сынбасынчы теге. Ашкем айткан улуу сөз: академия, университет бул дасторкондун жээги. Анткени дасторкон деген касиет, ага даанышмандар баш ийет. Аксакал айтат насыят, жаштарың угат осуят. Мисалы, эт тартылаар алдында элмирдей күчүү балдарың эңкейип колго суу куят. Оң тизе жерди таянып, оң колдон суусу куюлат. Демек, оң жактан кылган ишиңе оң жактан насип буюрат. Суу куюлган колдордон сулуу батаң угулат. Улук Кудайдан сураган улуу батаң угулат. Баарынан батаң алсаң, иничек, ошондо башыңан бале суюлат. Анткени карыянын батасы хан кылычыдай туюлат. Энелер берген ак бата эл баштаган намыскөй жан кылчыдай туюлат. Баардык кыргыз башаты бата менен курулат. Бата менен анткени кыргыз Барысбек Манас туулат. Баракелде, сөзүңүз берген. Айланайын байкем ой, айтышка чыксаң сөз түшүн. Агайын колдоп турганда ар түркүн сонун кеп түшүн. Жанагың айткан ырлардың эркелеп атат деп түшүн. Эмиң агамдууга туугаппайын, айгышпая деп сактайын. Бабамдан калган нарк барда башыңды кантип аттайын. Эмиң эл алдына чыккандан ырас элмирбегирин оңдосун. Жанагам сиздей өзүңө жакшылык гана болжосун. Ал ырас агама катууң айтпайын, иниңиз кемчилик кетсең оңдосун. Анткени агабызга калып таарынып эмкиден айтышка келбей койбосун. Көп жылдан бери байкең ой, ал ырас өнөрдө болдук сапарлаш, өнөрдө болдук катарлаш. Мен сизди сыйлайм аруак байкең, иниңди көрбөң атаандаш. Себеби бул баян байкемен окшогон алптарга жаштары теңелсе, буйрусаң өлкөбүз өсөп түзөлүп, ал эми жаштарга алптары теңелсең, аяттың эртеңибиз бүдөмүк. Ой, мен теңелип эмне кыламын, тентегиним чумагым. Эркелетип өзүңдү комустун кылым бурадым. Желбирет кыргыз желегин, сен уулусуң ата эненин. Каксаң мейли, тепсең да минтип каткырып тура беремин. Анан айтышка келбей коет дейт. Адам өзгөрүлгөн боек дейт. Ал айтканымды түшүнөм, өмүр деген сапарда. Эртеңкисин унутуп калган адам начар да. Бирок андайым жок, иниче, үлгү бар калган атаңда. Мен айтыштан кетпейм эч качан, карап турам сага баа коюп, мына бу калыстар турган катарда. Керемет кеч болду, нарыктуу айтыш болуп жатат, агайын тууган. Кол чаап сүрөп отуруңуздар. Жакшыларга жакшылар ой кошулган күнгө жеткирсин. Калыстарга байекең буйрусаң отурган күнгө жеткирсин. Жанымда баян байекем жакшы гана кеп билсин. Эмин агайын журтту көргөндөн алыра саргандай жамак сунамын. Элмирбек дегениниң эркелеп ырас турамын. Акынды колго акынды турган кубатта ой ушул агайын журткан рахмат. Эми тектүүлөрдүн ырдайлы темадан кетпей ырактап. Ашыралыдай атабыз калктын ырас кыдырып касиети туюлуп. Ашкемең ашык болгон далайгыз ашкемден арзу ырыгып. Арбыттың ой айтыш таалайын, ашыкем тукам эстекем аталардагың улуулук. Обаңалардан калган улуулук. Ар сөзүмдүн ичинде арууласын сулуулук. Өмүр деген ушундай, Сүйүнбай агай ырындай. 100 жылдар мындан кийин да дарактар турат ыргала. Шуудурап турат ушинтип биз жокпуз аттын бир гана. Дал ошонун сыңары ким жок мында ким гана. Бар болсо кече кызыл гүл гана. 100 жыл мурун бул жакта не болгон керемет үн гана. Андыктан башка нетейин өмүрдүн ушул дооруна. Асыл сөз сүйлөп ааламда калалы кыргыз сообуна. Дайым жакшы жооп берсек болобу жакшылыктын жообуна. Аяктап калдың ырыбыз, келе кой менин бөбөгүм. Бир сүйүп туруп маңдайдан кысайынчы борума. Баракелде. Баян Акматов жана Элмирбек Иманалиев экинчи жуп болду.